Мен турган бул жай картошка сактоочу кампа кадимки жер төлөдөн айырмасы абанын ички температурасын компьютер менен башкарылса, ал эми экинчиден машинага жүктөп түшүрүүгө ыңгайлуу. Бүт өзү регулировка жасайт өзүн. Мындагы жабдуулардын бардыгы автоматташтырылган. Кампанын ичиндеги абанын нымдуулугу, жылуулугу ушул жабдуунун жардамы менен көзөмөлдөнөт. 2000 тонна картошканы сактоого ылайыкташтырылган. Учурда бул кампада биринчи репродукциядагы желе жана пикассо сортундагы үрөндүк түрлөрүнүн 150 тоннадан ашыгы сакталуу. Негизгиси азыр биз үрөндүк чарба болгондон кийин үрөндүк картошкаларды үстүгүн сактайбыз, анан кийин кээ бир дыйкандардыкы бар, аларда жана жаш сырттан алып келген жаш үрөндөр болсо ошолорду киргизебиз. Антпесек деген айылдагылардыкын киргизе берсек баягы оору тегиндей мындайлар көп болот экен, ошондон көп текшерип албайбыз да аларды. Жергиликтүү дыйкандарга таза, талаптагыдай үрөндүк картошканы камсыз кылуу иретинде уюшулган чарбанын кампасынын үлгүсүндө аймактагы дыйкандар бул ыкманы жайылтууну колго алып, Кочкор районунун борборуна дал ушундай логистикалык кампа куруу боюнча долбоор иштерип жатат. Ушул районун аймагында район центрине логистикалык борбор куруу планы бар, бирок бүгүнкү күндө Ормонхан айыл өкмөтүндө жерин даярдап, анан инвестор жок болуп атат. Инвестор болсо ошол логистикалык борбор курсак, логистикалык борбордун негизинде ушул картошка боюнча анан чоң жогорку рынокко чыгат элек да. 2023 жылдын күз айларында Кочкор району боюнча 50,000 тоннага чукул картошка жыйналган, бирок бүгүнкү күндө ага болгон баанын төмөндүгү дыйкандарды сарсанага салууда. Себеби 1 килограмм картошканын өздүк наркы 15 сомдун гана айланасында болууда. Нуруза Булаев, Алатоо 24, Нарын облусу.